Сизге же бияка? Иман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Андан кийинкиси намаз окуу, экинчиси, үчүнчүсү орозо кармоо, төртүнчүсү зекет берүү, бешинчиси ажыга баруу. Аллахтын барлыгына ишенди да, имандын жети фарзы бар. Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн биздин YouTube каналыбызда эң кызыктуу чыгарылыш, Бишкек шаарынын тургундары менен сурамжылоо жүргүзөбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум! Биз шаар тургундарынан сурамжылоо жүргүзүп аттык эле. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Алейкум ассалам, жакшы. Ыйман дегенде, мисалы, кандай десем, ыйман дегенде баардык эле адамдарда, мисалы, бир нерсеге мындай ишенич же болбосо мындай таяныч сезими болот да. Мисалы, кээ бирки жакшы учурларда, кээ бирки мындай жаман учурларда адам өзүнү жалгыз калууну каалап калат го. Ошондой маалда, мисалы, ыйман жардам берет да. Мисалы, кандай десем, кээ биркилер Кудай дейт, кээ биркилер Аллах дейт. Мисалы, башка башка нерселерге ишенүүнү, мисалы, ошол ыйман деп эсептелет да. Мен ошентип түшүнөм негизи. Ассаламу алейкум! Бизге сизге суроо бар эле. Ыйман дегенди сиз кандай түшүнөсүз? Ыйман деген бул өзү диндин жарымы деп айтылат. Ыйман деген биз адамдын жүрүм туруму, кылган мамилеси, ушу жалпы эле адамдын жакшы мамилеси, бул ыйман менен билинет да. Адамдын ыйманы кылган ишинен билинет. Мен ошондой айта алам да, ыйман эми бул адамдын жакшы сапаты. Түшүнүктүү. Ал эми экинчи сурообуз: бизде исламда беш түркүк бар, ошолорду атай кетсеңиз. Беш убакыт намаз окуу, орозо тутабыз, зекет беребиз, колубуздан келсе ажылыкка барабыз, анан неме? Биринчиси? Намаз окуйбуз, намазыбызды. Намазга чейин? Ыйманыбызды бекемдейбиз. Ыйман келтиребиз. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кандайсыз? Бизде суроолор бар эле, ошолорго жооп берип койсоңуз. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Ыйман деген сөз өзүңдү таза кылып жүрүү, жашоодо өзүңдү жаман иштерге барбай, өзүңдү жакшы жүргүзгүң келсе, мындай, мисалы үчүн, өзүң Түшүнүктүү. Ал эми экинчи сурообуз: исламда беш түркүк бар, ошолорду атай кетсеңиз, билсеңиз. Биринчиси бул ыйман келтирүү, экинчиси намаз окуу, үчүнчүсү орозо кармоо, анан зекет берүү, анан ажылыкка баруу. Түшүнүктүү, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Саламатсызбы! Бизде бир суроо бар эле, ошого жооп берип койсоңуз. Исламдагы беш түркүк бар, ошолорго айта кетсеңиз. Биринчиси, Аллахтан башка кудай жок жана Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси, ошонун далили. Андан кийинкиси намаз окуу, экинчиси, үчүнчүсү орозо кармоо, төртүнчүсү зекет берүү, бешинчиси ажыга баруу. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бизде суроолор бар эле, кичине убактыңыз болсо, жооп берип койсоңуз. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Ыйман деп, бул эми адамдын өзүнүн жан дүйнөсү, жашоого болгон көз карашы, ошондой деп ойлойм ыйманды. Мисалы, адамдын ичинде канчалык ыйман болсо, тегерек четинде курчап турган чөйрөсүнө ошондой таасири тиет да, ошол нерсе. Түшүнүктүү. Ал эми экинчи сурообуз: исламда беш түркүк бар, ошолорду атап берсеңиз, сиз билесизби? Аны айтыш аябай оор да, эми биздин ага немебиз жетпейт, илимибиз. Анда биз айтып кетели: биринчиси ыйман келтирүү, экинчиси намаз, үчүнчүсү орозо, зекет берүү, ажылыкка баруу. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Кыйын да бизге ага. Ыраазы болсун. Бизде кичине суроолор бар эле, ошолорго жооп берип кетсеңиз. Ыйман деген сөздү кандай түшүнөсүз? Ыйман деген бул Аллахтын барлыгына ишенди да. Имандын жети фарзы бар, жети фарз. Биринчи Аллага ыйман келтирүү, ишенүү да. Анын периштерине, китептерине, пайгамбарларына, акыркы кыйматта, өлүмдөн кийин жашоо бар экенине жана жакшылык жамандык Алладан экен. Ушул ишенүү, ушул имандын жети фарзына ишенсеңиз, имандуусуз, мусулмансыз да. Ушунун бирөөнү. Жок, жокко чыгарсаң, сен имандан чыгасың. Ошол иман деген ошол мен билген. Түшүнүктүү. Экинчи сурообуз: исламдын беш түркүгү бар, ошолорду атай кетсеңиз. Ислам беш түркү, мисалы үчүн, биринчи Аллага ыйман келтирүү, ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах деп келмеге айтуу, экинчи намаз окуу, үчүнчү зекет берүү, төртүнчү орозо кармоо, бешинчи ажылык кылуу, колдон келсе да эми ошол. Түшүнүктүү, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Сиздерден ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Ыйман деген эми бул адам өзүнүн алган тарбиясынан, биринчи ата энеси кандай тарбия берет, ошондон, дагы эмне, ошол ыйман. Ал эми экинчи сурообуз: исламда беш түркүк бар, ошолорду атай кетсеңиз, билсеңиз. Беш түркүк билбейт экенмин. Сиз билесизби? Исламда беш түркүктү атай кетсеңиз. Намаз, орозо, зекет, анан келме эң биринчиси, андан бирөөсү. Ажылык бар. Ошо төртөө. Ажылык бар. Ажылык бар. Түшүнүктүү, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Ассалам алейкум, бизде сурамжылоо жүрүп атты эле, ошол боюнча жооп бере кетсеңиз. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Ыйман эми көп нерсе түшүндүрөт го дейм. Адеп аклак, жүрүш туруш, Аллахка ишенүү, дагы айта келсең көп нерселер бар. Түшүнүктүү. Ал эми экинчи сурообуз: исламдын беш түркүгү бар, беш негизи, ошолорду атай кетсеңиз. Биринчиси келме ла илаха иллаллах, экинчиси намаз, үчүнчүсү пост, эме, эмне эле, орозо, пост, төртүнчүсү хадж же бешинчиси? Бешинчиси. Төртүнчүсү деген зекет. Зекет берүү, анан бешинчиси ошо хадж. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ассалам алейкум, жигиттер, бизден кичине суроолор бар эле, ошолорго жооп бере кетсеңер. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүңөр? Иман деген сөздүн мааниси жүрүм турумуң, ошол эле го, эмне, өзүңдү алып жүргөн. Иманбы? Иман. Ыйман деген. Ыйман, э. Сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз, өзүңүздүн көз карашыңыз? Адамдын өзүнүн ички дүйнөсүнүн эмеси, чагылдырып турган сөзбү? Түшүнүктүү. Ал эми биздин экинчи сурообуз: исламда беш түркүк бар, ошолорду атай кетсеңиздер, билсеңиздер. Түркүктөр, мисалы, негизди ислам беш негизден турат да, ошолор кайсылар? Мисалы, бир намаз окуу, орозо кармоо дегендей, ошолорду билесиздерби? Ошолор эле: орозо, намаз окуу, ажылыкка баруу, зекет берүү. Дагы бирөө калды ошондо. Дагы бирөө. Ошо биз башынан санап кетели, э. Биринчиси ыйман келтирүү, экинчиси намаз окуу, үчүнчүсү орозо кармоо, зекет берүү, ажылыкка баруу. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Алейкум ассалам. Ыйман деген сөздүн маанисин мен мындайча түшүнөм: жалгыз Алла Тааланын бардыгына, бирдигине ишенүү, ага эч кандай шерик кошпоо жана ошо Алла Тааланын тыйыл деген нерселерден тыйылып, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көрсөтүп кеткен тарыйха жолдо жашоо, сүннөт жолунда жашоону мен ыйман деп түшүнөм. Чоң рахмат. Ал эми экинчи сурообуз: ыйманда, исламда беш түркүк бар, ошолорду атай кетсеңиз. Исламдын эң негизги беш түркүгү: биринчиси бул Алла Таалага ыйман келтирүү, ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах келмесин айтуу, анан ага ишенүү. Экинчиси болсо бул намаз, күндө беш убакыт намазыбызды окуу. Үчүнчүсү болсо бул жыл сайын бир келген орозону кармоо. Төртүнчүсү болсо бул кимдин колунда байлыгы бар болсо зекет берүү. Ал эми бешинчиси кимдин мүмкүнчүлүгү бар болсо ажылыкка бир жолу, өмүрүндө бир жолу барып келүү. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Ыйман деген адамдардын ичинде жашап турган, мисалы, эми боорукерчилик же ушундай нерсе түшүнөм да, өзүм сөз менен жеткизе албайм. Түшүнүктүү. Ал эми экинчиси сурообуз: исламдын беш түркүн атай кетсеңиз. Беш түркү кандай? Намаз. Намаз, куран. Эме, келине, ушулардыбы? Ошо. Сурооңуз жакшы түшүнбөй атам. Ошо биринчиси бул ыйман келтирүү, ал эми экинчиси намаз, үчүнчүсү орозо, төртүнчүсү зекет берүү, ал эми бешинчиси колунан келсе ажылыкка баруу. Түшүнүктүү, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ыйман деген сөздүн маанисин кандай түшүнөсүз? Ыйман деген сөздүн мааниси бул ишеним, Алла Таалага ишеним деп түшүнөм, ошол. Ал эми экинчи сурообуз: ислам беш түркүктөн турат, ошолорду атай кетсеңиз. Ислам беш түркүктөн турат. Биринчиси бул шахада, экинчиси бул намаз, ошондой эле бул зекет берүү, Рамазан айында орозо тутуу жана умрага баруу, хадж. Ажылыкка баруу. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун.